Assalamu alaikum urmattuu Telman aylının turgundarı, tuugandar, jerdeştir. Barıñızdarga tereñ ıраазычылык билдирип кетким келет. Анткени мына кечээ күнкү болгон жергиликтүү кеңештерге болгон шайлоодо сиздер айыл элинин көйгөйлөрүн чече турган, элдин жүгүн көтөрө турган таза жана татыктуу жаш талапкерлерди эл өкүлү катары шайлап алдыңыздар. Мен ойлойм сиздердин тандооңуздар эң туура тандоо болду. Биздин өзүбүздүн жеке кызыкчылыгыбыз, жеке амбициябыз жок, бирок туруктуу, бирдиктүү команда менен иштей турган позициябыз бар. Кудай буйруса, биз ушул эл үчүн, айыл үчүн болгон күч аракетибизди, өзүбүздүн энергиябызды жумшайбыз деп айта алам. Эмесе мен бүгүнкү күндө мен айткым келет, сиздердин берген добушуңуздар, сиздердин бизге берген ишенимиңиздер. Биз сиздердин добушуңуздарды, сиздердин ишенимиңиздерди толук кандуу түрдө актайбыз деп ишенем. Анткени муну үчүн биздин аракетибиз, күчүбүз, билимибиз, буга чейинки алган тажрыйбабыз, практикабыз жетет. Дагы бир жолу баарыңыздарга терең ыраазычылык. Айылыбыз мындан ары ынтымак, достукта, дайыма ырашкерчиликте, бейпилчиликте жашасын деп ойлойм. Телман айылы жылдан жылга кеңейип, чоңоюп баратат. Андыктан биздин уюмубуз, биздин биримдигибиз, биздин ынтымагыбыз дагы ошого жараша кеңейип, чоңоюп, бекем болушуну тилейм. Ар бириңиздерге ушул шайлоо участкасына келип, бизге колдоо көрсөткөндөргө, келип добуш бергендерге дагы бир жолу өзүмдүн атыман, жалпы ушул кечээ күнкү шайланган талапкерлердин атынан дагы бир жолу терең ыраазычылык билдирем. Айылыбыз өнүгө берсин, кызматыбыз элибиз үчүн.